Мектеп окуучуларын китеп окууга үндөө максатында ар кандай эл аралык долбоорлор иш жүргүзүшүүдө. Мындай иштердин бири USAID эл аралык уюмунун бирге окуйбуз долбоору эсептелет. Аталган долбоордун алкагында облустун бардык район шаарларындагы мектептерде окуучуларды китеп окууга үндөгөн иш-чаралары уюштурулууда. Балыкчы шаарында улуттук китеп күнүнө жана Чыңгыз Айтматовдун туулган күнүнө арналган иш-чарага шаардагы 10 мектептин 1-4 класстарынын окуучулары, ата-энелери жана китепкана кызматкерлери катышты. Бирге окуйбуз долбоорунун алкагында эмне иштер жүргүзүлүп атса, бардык Балык шаарында 10 мектептерде окуучулар боюнча дагы абдан жаштарга стендтерди баарын уюштуруп, биз өзүбүз келип моноктого көргөзүп бердик. Бул бирге окуйбуз долбоору абдан жакшы экен. Себеби дегенде азыркы биздин окуучулар баарыбыз эле билебиз, жаңы технологиялардын колдонулуу болгондуктан көпчүлүк окуучуларыбыз баары интернет менен электрондук китептер менен кызыгып калышкан. Ал эми ушул биздин кичинекей бөбөктөрүбүз болсо, ушул бирге окуйбуз долбоорунун алкагында чоң атасы менен бирге, чоң апасы менен бирге, атасы, апасы, көпчүлүк жерде өзүбүздөргө белгилүү болгондой мектептерде кандай бир иш чара өрбөйлү, бул жерге бизге апалар көп келет. Ал эми бул жерде болсо өзүбүздөр көрүп тургандай мынакей бул сүрөттөрдү аталар дагы, чоң аталар дагы абдан кызыгып ушул бала бакчадан баштап чогуу өзүнүн баласы менен кызы менен абдан жакшы китептерди окуп, балдардын мындай жетканда көргөзүп абдан жакшы Иш-чаранын алкагында Чыңгыз Айтматовдун, Алыкул Усмановдун окуган китептер боюнча балдардын сүрөттөрүнүн көргөзмөсүнүн кароо сынагы, курчак театрларынын кароо сынагы, театрлаштырылган жумок көрсөтүү, үй-бүлөлүк окуу викторинасы жана көркөм окуу сынактары өткөрүлдү. Сен кимсиң? Адамча сүйлөп кубулган кандай жансың өзү? Мен бугу эне болом. Адамча сүйлөбөсөң, сен кайдан түшүнөтсүң да, кайда соболукмаксың? Каалаганың эмне бүгүн? Балдарды коюу бер, акыма эне, сенден сураганым ушул эки чүпөнү мага бер. Буларды эмне кыласың? Адамдар эки музоумду атып өлтүрүштү. Балдарымдын ордуна бала издеп жүрүм. Ушул балдарды эмизип багып алам дейсиңби? Ошентем акыма чоң эне. Бирге окуйбуз долбоору аябай жакшы экен. Биз үйдөн көп китептерди окуйбуз, ата-энелерибиз менен. Эжем дагы быйыл билим бирге окуйбуз, ЮНИСЕФ менен билим канага барып келди. Ошон үчүн мен дагы кийинкисинде баргым келип атат. Ошон үчүн мен көп китептерди окуп атам. Иш-чарага жергиликтүү бийлик өкүлдөрү да катышып, кароо сынактардын жүрүшүнө баа беришти. Шаардык бюджеттен 6000 сом бөлүнүп, катышкан окуучулардын эмгегин баалоо максатында 51 китеп белеке берилди. Ал эми USAID эл аралык уюму тарабынан 17 окуучуга китеп тапшырылды. Шаардык мэрия, китепканалар, райондук билим берүү бөлүмү жетекчилиги баардыгы тең биримдикте ынтымакта ушул ишти балдар үчүн арнап жасалышыптыр. Биз көп ыраазыбыз, рахмат сиздерге. Биз ойлойбуз, мындан ары дагы алдыда чоң армандарыбыз бар, ушул армандарды дайым көчөгө бери чоң жетипка келебизге ишенебиз. Улуттук китеп күнүнө жана Чыңгыз Айтматовдун туулган күнүнө арналган иш-чараны уюштурууга шаардык китепкана кызматкерлери да активдүү катышып, китеп көргөзмөсүн да уюштурушкан. Окуйбуз, ата-энелери жана балдар менен келишти. Андан башка биздин ушул китепканада уюштурулган Сезим деген курчак театрыбыз бар. Ушул курчак театрда дагы биздин кызматкерлер өзүнүн катышуусунда Эрке кыз деген жобого келдик. Андан сырткары Чыңгыз Айтматовдун чыгармасы боюнча Нургазынын монологунан Ак кемедеги монологтон дагы үзүндү айтып беребиз. Андан сырткары биз ушул жерге китеп көргөзмөк келдик. Облус аймагында бардыгы 192 мектеп болсо, алардын 122 бул долбоорго кирген. Мындан ары да долбоорго кирген мектептерде окуучуларды китеп окууга үндөгөн ар кандай иш-чаралар өткөрүлүп турмакчы. Мэр Мусубакунова Асталбек Саманчиев, Балыкчы шаарынан.